Пока, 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 пока. Биз айылдабыз. Менин туулуп өскөн айылымда, туулуп өскөн үйдө. Кечээ күнү келдик 1-май майрамына. Билбейм, канча күн жүрүп кетебиз. Келиним, төрт неберем менен келдик. Мына бул иним алып келди. Канат, hi, say hello, hi. Таптатынакай иним бар. Вот, карагылачы, кандай сонун айлана, кандай сонун айыл. Мына, а бул болсо Аделина Петровна. Аделина Петровна, say hello. Көчөнү, ана, карагылачы, кандай сонун. Мына менин ата энемдин үйү. Ушул жерден туулуп өсүп чоңойгом. 1969-жылы келгем бул дүйнөгө. Мына биздин көчө, кошуналардын үйү, кандай сонун. Аделя, айылың кандай? Кооз. Дагы? Чоң. Чоң. Дагы? Населенный. А бул болсо молекел эме, ворота, дарбаза. Бул Мукай Элебаев атындагы мектепке кире бериш. Бул күн чыгыш тарабында. Бул өтө чоң, бул деген орто мектеп, Мукай Элебаев атындагы мектеп, орто мектеп. Ана бул биздин мектепке кире бериш жер. Рахмат, Аделина Петровна. Yes, come on, come on, come on, you. Ушул Мукай Элебаев атындагы мектептин алдыңкы окуучуларынын бири. Ай, мектеп аябай өзгөрүптүр. 86-жылы бүткөм, андан бери момундай татынакай болуп өзгөрүптүр. Скамейкалар бар экен. Тарбия билим берген агай эжелерге арналат дейт. Маякта менин эжейим деле бар болуш керек эле, Верещагина деген Надежда Андреевна. А, бар экен, Верещагина Надежда Андреевна. Мына төрт, бир, эки, үч, төртүнчү, менин класс жетекчим болчу. Иманы саламат болсун. Талдыш айылынын Мукай Элебаев атындагы орто мектептин 10 жылдыгына арналып салынган эстелик экен. Сонун мындай даже скамейка. Качандан ушунун баары эсимде. Ушул жерге туруп биз линейка кылчу элек. Ушул жерде, ошол эле мектеп, мен окуган класс морекил. Бул бешинчи класстан 11-класска чейин ушул мектепте окушат экен. Негизи биздин мектептин аянты аябай чоң, көрүп тургандай. Мына тетиякта, мына ушул почти эки үч кварталдын эмесин, ордун ээлейт го. А тигил болсо башталгыч класстар. Канчанчы класстан? Биринчи класстан төртүнчү класска чейин. Негизи ал интернат болчу илгери, совет убагында. Колхозчулардын балдары келип ушул жерге жатып окушчу да. Ата энелери мал карап, ошол мына ушул мектепке келип окушчу. Ошондо сегизинчи класс болсок, А, Б, В, Г, Дга чейин болуп кетчү. Мына газону бар, эме, мини футбольный поле экен. Мына карагылачы, бул жер ушундай көп карагайлуу, мектептин аянты ушундай кооз атат. Биякта футбол аянтчасы. Бул жерде илгери, биздин совет доорунда такыр башка болчу да бул жерчи. Бул жерде деген эме, өрүк багы бар болчу, алма бак бар болчу. Ушул жердин баары. Тетигил жерде клуб бар болчу. Азыр тетиги жер эмне? Я, тетигил жер спорт зал экен. Тетияк өзүнчө дагы бир имарат. Мына биздин айылдын ушундай чоң аянттагы мектеп. А могу мына сонун. Көрдүңөрбү, бул жерде эле чакмак ойноп эле, мектепке эрте келип алып эле отурчук классташтар менен. Бак болчу, ушунун баары бак болчу. Кандай сонун элестер. Эмдиги жылы мен ушул мектепти бүткөнүм 40 жыл болот экен. Иншаллах, келебиз, келип 40 жылдыгыбызды өткөрөбүз деген аябай жакшы оюм бар. Ким Мукай Элебаев атындагы мектепти бүтүргөн болсоңор, ай, 1986-жылы бүтүргөндөр, 69-жылкылар, 1969-жылкылар, эмдиги жылы чогулалы. Азыртадан кулак кагып айтып коеюн: келип ушул жерге боз үй тигип, боз үйлөрдү, мына карагылачы, канча боз үй тиксе болот. Ушул жерден элге жакшы майрам уюштуруп берсек, эт асып, тамак асып, көз өтүп кеткен мугалимдерибизге куран окутуп дегендей, туурабы? Анан колунда жокторго жардам берип, ошол күнү казан казан эт асып, күрүч басып, сонун болот эле. 1986-жылы бүткөн бүтүрүүчүлөр, менин классташтарым, бир гана менин классташтарым эмес, кыргыз классташтар да, А, Б, В, Г, Д деп ушундай класстар бүткөнбүз. Эсиңерде болсун. Мен Анара Райымбекова Капаровна сүйлөп жатам, англис тили мугалими. Жаңы садиктин корпусу, карагылачы, кандай сонун. Мына бизде могу дом культураңар салынганын көрө элек болчумун. Сонун, ай, сонун. Могу теплицабы? Жакшы. Альхамдулилла, бул жерде дагы мечит курулган экен. Качан курулган мунун? Жакында эле курулганбы же эмне? Мен көргөн жокмун муну. Полгода, ооба. Мен почти 2 жылдай келген жокмун да бияка, көрбөптүрмүн. Ааламга жол айылдан башталат, туура айтылган. Чынында эле, бул биздин айылдан аябагандай белгилүү инсандар чыккан. Алардын баарын азыр атап отурбайын, көп. Мына мореки, көрдүңөрбү, сүрөттөр илинген. Булардын баары ошол биздин айылдын белгилүү, атактуу инсандары. Сонун, сонун экскурсия болду. Биздин айылда керек болсо мондай тротуар бар, көрдүңөрбү? Талды Суу айылында мына буягында арык агат, ар жак бетинде да бар тротуар. Керек болсо, Бишкектин көп жеринде мындай тротуар жок. Бизде момундай ресторан ачылыптыр, карагылачы, машаллах. Ресторан, чайкана, тегирмен дейт. Мына биздин соода борборубуз. Бул илгери совет учурунда, совет доорунда ушу толтура ар кандай магазиндер болчу. Монун ылдый жагында, тетиякка чейин магазин бар болчу. Могул жерде чоң килтейген хозмаг бар болчу, азык түлүк магазини бар болчу. Бул жерде мебельный магазин бар болчу. Белек Ата мелкооптовый магазин дейт. То есть бул жерде мындан дагы сулуу кылып салса болмок жаңы магазиндерди. Эми айыл ичинде болот деп сала беришкен. Арык Ата, биз азыр Арык Ата соода борборуна баратабыз. Ушул жердин ээсинин баласы, эми азыркы ээси аябай жакшы инсан дейт, аябай жакшы атанын баласы деп менин иним аябай мактады. Ушул жигиттин дүкөнүнө соода кылгым келип турат. Аябай ыймандуу жигит дейт. Аты ким ал дейли? Килтейген торговый центр экен, это очень хорошо. Вау, жакшы, өтө. Саламатсыздарбы! Жоолук бар болду экен, кайсы жакта? А, бияка кириш керек. Аделя, алдыгын алып ал. Жоолук саткан жерлер да бар экен. Альхамдулилла, жакшы экен, а, жакшы магазин экен. Жоолуктарыңар кайда, я? Жоолук могул жакта, мына могул жерде. Сестренкам жалаң чипсыларды, джин алды. Эмне аласың десем, ушулар. Все, могул жер столовый эле үй болуп калыптыр азыр. Бул жер болсо сельпо эле, какие то кафе мафе, баня болуп калыптыр. Байтүшүм дейт маякта. В общем, аябай көп өзгөрүүлөр болуптур. Тебе еще как буду выкладывать, андан көрө ырдап берчи. Жөн эле кое албайм, ырдайлычы, кел экөөбүз. Кичинекейиңде кандай ырларды ырдачу элең, Аделина? Кете берейинчи үйгө дейт. Мен сени популярный кылайын деп атпаймынбы. Менин каналымды Америкада да көрүшөт, ты понимаешь, Япониядан көрүшөт, Европа, Турциядан көрүшөт. Менин жакшы сиңдим бар бекен? Менден кийин сиңдим жок, биз эки эле кызбыз да. Анан бул инимдин кызы. Кенедейинен өзүм жанымда жүрчү, өстүрүп калдым өзүм. Сонун кийимдерди алып берчүмүн, сонун оюнчуктарды, иә. Машинама салып алып. Hey! Hey, привет! Менин неберелерим. Эй! Тося, привет! Ой, жаным. Привет! Хорошо калып келдик силерге. Привет! Амати, энени. Привет! Аиша, привет! Спасибо. Спасибо. Привет. Привет. Эй, жаным. Энеге, привет! Эй, жаным. Эй, биз силерге деген кукуруза алып келдик. Где кукуруза? Пойдемте, жүргүлө беребиз. Ой, эмне кылып атасыңар? Прогулка. Ой, балдарым жыргап аткан экен, а? Иә.